Бүгін өлкөбүздө жүрүп жаткан соттук укуктук реформанын алкагында ошондой эле жалпы стратегиялык өнүктүрүү боюнча азыр Санарип Кыргызстан долбоорлордо иштелип жатат. Андан сырткары ошо биздин реформага ылайык сот тутумундагы санариптештирүү жүргүзүлүп жатат да. Сот тутумунун ичинде бул сот департаменти жана сот департаментинин курамында турган соттук аткаруучулар кызматында дагы бул иш-чаралар тийиштүү деңгээлде жүргүзүлө баштады. Бул жерде биз ошо карызкорлордун жалпы базасын, реестрин түзүп жатабыз. Андан сырткары ошо түндүк электрондук долбоорлоруна кошулуп атабыз. Бул жерде биз сот аткаруучулардын иштегенде бул эми башка мамлекеттик органдар менен тыгыз иштөөгө туура келет дагы, алардан жанагындай сурамжылоо каттарына жоопторду алууга бул аябай чоң жакшы шарттарды түзүп берет да. И ошондой эле соттук аткаруучунун күнүмдүк аткарган ишмердүүлүгүндө бул жеңилдиктерди пайда кылат. Себеп дегенде ал ошол сурамжылоо каттарын алып алып, ар бир мамлекеттик органга барып, ага тапшырып, кайра жоопторун алып күтпөй, баардыгы бул электрондук форматта болуп кала турган болсо, бул убакытты үнөмдөп, ошондой эле аткаруу өндүрүшүнө каралган, ажыратылган мөөнөткө жетишүүгө чоң шарт түзүп берет. Бүгүнкү күндө деле бул соттук аткаруучуларды тийиштүү деңгээлде материалдык жактан камсыздап атабыз дегенде мен бир аз алысмын. Себеп дегенде эми жылдан жылга өнүгүү бар. Бирок өзүнө жүктөлгөн милдеттерди так аткаруу үчүн тийиштүү деңгээлде шарттар эми түзүлүп келатат да. Азыркы күндө булардын айлык маянасына ушу бир айлык жол акыга кеткен акысы деп кошумча акча каражаты да төлөнүп берилип жатат. Андан сырткары азыр эми биз өкмөттүн токтомуна өзгөртүүлөрдү киргизип, кызматтык автоунаа менен же болбосо күйүүчү, майлоочу майлар менен камсыздоого дагы иш-чараларды жүргүзүп жатабыз. Бүгүнкү күндөгү азыркы Кыргыз Республикасындагы ошо аткарууга келип түшкөн аткаруу өндүрүшүнүн жүктөмдөрү боюнча дагы көйгөйлөр бар да. Аны аткарууда соттук аткаруучулардын санынын жетишпестигинде дагы чоң көйгөй бар. Бүгүнкү күндө 70 миңден ашык аткаруу өндүрүшүнүн Кыргыз Республикасынын аймагында жалпы 203 гана сот аткаруучу аткарып келе жатат да. Бул дагы баягы убакыттын жетишпестигинен, жүктөмдөрдүн көп болгондугунан бул аткаруу өндүрүшүнүн баягындай көрсөткүчтөрүн төмөндөтүп келүүдө. Андан сырткары да мына өзүңүздөргө маалым болгондой 2019 жылдын 1-январынан күчүнө кирген кодекстердин аткарылышы боюнча дагы аларды укукта колдонуу боюнча дагы, мисалы үчүн сот аткаруучулар бир гана сот актыларын аткарбастан башка органдын дагы, башка 29 мамлекеттик ыйгарымдуу укуктук органдардын дагы токтомдорун аткарат. Бул андан сырткары бул жана биздин Коопсуз шаар долбоору боюнча дагы айта кетсек болот да. Бул жерден дагы мамлекеттин пайдасына төлөнө турган айып пулдарды соттук аткаруучулар мажбур иретинде аткаруу бизге жүктөлгөн, соттук аткаруучуларга жүктөлгөн да. Азыркы мынакей статистикага бир аз кайрыла кетейин. Жакынкы күндөр аралыгында эле биз атайын расмий маалымат алдык, расмий кат жолдоп. Бүгүнкү күндө ошо сот аткаруучулардын кызматына 40 миңден ашуун ошо Коопсуз шаар долбоору боюнча аткаруу документтери аткарууга келип түшкөн турат. Андан сырткары эми дагы баягы аткаруу өндүрүшүнүн тараптары карызкор жана өндүрүп алуучу болуп саналат. Бул карызкорлордун бүгүнкү күндөгү Кыргыз Республикасынын аймагынан чыгып кеткендери боюнча, миграциялап жүргөндөрү боюнча тышкы. Андан сырткары ошол эле карызкордун мүлктүк укукка ээ болуу укугунун жоктугу да. Мисалы үчүн сурамжылоо жүргүзгөндө анын өзүнө катталган кыймылсыз кыймылдуу мүлктөрү жок болуп чыгат, акча каражаттары жок болуп чыгат. Убактылуу баягы сот актысында айрым учурларда сот актысында көрсөтүлгөн даректерди жашабагандыгы да анықталат да. Бул дагы биздин аткарууга өзүнүн терс таасирин тийгизет. Соттук аткаруучулардын статусу жана аткаруу өндүрүшү мыйзамдагын талаптарына ылайык өздөрүндө аткаруу мөөнөттөрү көрсөтүлгөн. Ошол жүктөмдөрдүн көп болгондугуна карабастан соттук аткаруучулар тарабынан бардык мыйзамда көрсөтүлгөн шарттар аткарылып жатат. Бирок аткаруу пайыз боюнча биз мындай мактанарлык проценттик пайызга жете элекпиз. Бул жалпы 30-32% тегерегинде түзүлөт аткаруу боюнча пайыз. Андан сырткары эле дагы бул 70 миңден ашуун бүгүнкү күндө аткарууда турган аткаруу өндүрүшүнүн 50%-дан көпчүлүгү да бул алименттик милдеттемелер болуп
саналат да. Алименттик милдеттенмелер өзүңүздөргө маалым болгондой бул узак убакытка чейин биздин аткарууда боло турган, башкача айтканда ошо карызкордун баласы, өндүрүүчү алымчынын баласы 18 жашка толгонго чейин бул аткаруу өндүрүштөрү бизде жүктөмдө тура берет да.